Kur'an menen dostuk, Kur'an'a jakın bolup, okup, okuganды үйрөнүp bilbesek, hazır misалы men bilbeymin degen, bul çoğun bir şıltak bola albayt da. Men жашым баланчага жетти. Kur'an окуу үчүн bir жаш чектелген эмес. Мына ушул 49 жашка чейин же 59 жашка чейин Kur'an окугула, андан кийин пайдасы жок деген жер барбы? Жок. Kur'an'ды 60'dabы, 80'deби, 90 жаштабы, Allah kança ömür bergen bolsa, kayсыл жашта Kur'an okusa bolot, Kur'an okuganды үйрөнсө да болот да. Мындай деп ойлоп элем, жаштыкта эми биз окуй албай калдык эми. Балдарыбыз окусун. Жок, эмнеге окуй албай калдыңыз? Окуйлу, үйрөнөлү. Мечиттерибиздин имамдары бар, алхамдулилла. Бүгүнкү күндө мурдагыдай эмес. Алым табылбай турган, кары табылбай турган, азыр Аллахка шүгүр көптөгөн мечиттердин имамдары кары, Кур'ан окуганды билет, жакшы билет. Көптөгөн мечиттердин имамдары алым, илимдүү молдолор. Biz ne kılalı? Baralı. Oşolordan үйрөнөлü. Meşittiğinizin imamı sizin canınızda, jakınыңızda baralı. Күндө baralı. Күн алыс baralı. Cumasına 2 jolu baralı. Cumasına 1 jolu jok degende baralı. Maga Kur'an үйrөтүп koy. Bir dagı imam sizge jok debeyt. Sүйünöt. Үйrөтөйүн деп. Baldarыбызды алып баралы. Үйрөтүп koyuңuz деп. Cumasına 1 jolu kelsin. Жылына 52 jolu imamga kattagан болосуз. 52 jolda Kur'an okuganda үйрөнүp кетесиz. Ошого балам окуйт, балам билет эмес, балам окуса өтө жакшы. Мага сообу тиет. Бирок пайдасы, таасири, Кур'ан хидаят, хифазат, берекет болсун үчүн мен өзүм окушум керек. Өзүнчө. Балабыз окуганын сообу эле тиет да. Өзүбүз окуганын таасири да тиет. Пайдасы дагы болот. Бирөөдүн баласы падыша менен сүйлөшсө кандай болот? Бирөөдүн өзү падыша менен сүйлөшсө кандай болот? Sizdi padişa çakırıp jattı ele. Jo men balam süйлөшөт, men süйлөшпөйм. Özüңüz de süйлөшүңүz күндө padişa менен сааттап. Ошого ыйык Куранды балам да окусун, балдыбыздын балдарыбыз окусун. Өзүбүз дагы окуйлу, апалар дагы үйрөнсүн. Өзү аял кишилер эркектерге караганда батыраак үйрөнөт. Себеби аял кишилер бир нерсеге киришсе өтө тырышчаак болот. Эркектер бир жасап, бир жасабай, унутуп калып, таштап коюп, жок, аял кишилер ушу бир кириштүү болду. Үйрөнүп да салат, эртең көрсөңүз, жөн эле эмес экен, бул тажвид үйрөнүш керек экен деп, тажвидти дагы үйрөнөт да анан сизге үйрөтөт да. Ошого батыраак өзүбүз эле үйрөнүшүбүз керек, эркектерчи. Мечиттин имамына барып, жакшылап үйрөнүп, күнүнө бир тамгадан үйрөнсөк 29 күндө бүтөт экенбиз да. Ал 29 тамганын көпчүлүк тамгасы кыргыз алфавитинде бар. Болгону бир 8 тамга бар да үйрөнө турган, машыга турган. Айн, сод, дот деген тамгалар бар. Кыргыз алфавитинде жок. Ошолорду үйлөнүп калган бардыгы ушу А, Б, В. Болду. Болгону эмне кылалы? Ыйык Кур'ан менен достошуп, жүрөктөн байланыш түзөлү. Канча adamlar kuvanat, biri dua kılıp koyungusu deyip soranat, boldakilerden, çoğun alımlardan bir duasını alsam ken, ıyık Kur'an okunuz, perişteler sizge dua kılsın. Hem perişte bari bir adamdan daracası joğru da. Perişteler sizge dua kılsın. Kur'an okunuz. Kıskası biz engsegen jakşılıktın bari Kur'an'da vardı. Bardığı. Şifaı, uşunday oğruları var biz bilbeymiz oşol oğru meni oğruyt ekenibizdi. Kur'an okusak Allah oşoga şifa verir. Kur'an, ıyık Kur'an'da Allah şifa kılgan. Ve nunazzilu minel Kur'ani ma huve şifa'u ve rahmetun lil mu'minin. Allah Teala da ıyık Kur'an'da düşürüp verdim silerge. Bul Kur'an'ım ne? Bul şifa, jana rahmat mu'minlarga. Büt meselelerden çeçimi ıyık Kur'an'da. Iyık Kur'an'da okuda. Biz Kur'an'dan kişini alыстаганыбыздын dalili, belgisi, her birimizin jeke telefonumuz var mı? Var. Meniki özümdükü, balamdыкı özümdükü, baykemdiki özüm. Nege her birimizin jeke ıyık Kur'an'ımız yok? Bir uyda bir Kur'an, bir ıyık Kur'an.
Аны дагы бирөө ажылыкка барганда алып келди эле, же өткөндө мешитте таратып атыптыр, ошону алып келдим эле. Бир үйдө бир эле Кур'ан турат. Анда бир үйдө бир телефон болсо болобу? Жок, мен өзүмө өзүнчө керек, баланчага өзүнчө, ар бирибизге өзүнчө керек байланышып туруу үчүн. А эмнеге ар бирибиздин жеке ыйык Кур'аныбыз болбош керек байланып турсун үчүн? Элестетиңиз, бир эле телефон болсо, мен чалып алайын, сиз сүйлөшүп алдыңыз, жок, мен сүйлөшүп атам. Кезекте турсак. Жок дегенде ошол бир ыйык Кур'ан болсо дагы, ошону кезек менен окусакчы? Жок. Ар бирибиздин Кур'аныбыз болсун. Бул менин Кур'аным, бул сеники экен, балаңызга, бул сеники экен, иниңизге, байкеңизге. Ар бирибиздин Кур'аныбыз. Бүгүн бир адам каза болсо, машинеси, үйү, кийим кечеси, акчасы, телефону калат балдарына. Бирок балдарына атамдын Кур'аны эле Кур'ан калбайт да. Себеп жок да. Ошондуктан ыйык Кур'аныбыз жеке болсо, ошону күндө ачып окуп турсак, Кур'анды караган сооп, көздүн нуру көбөйөт. Ыйык Кур'анды карап окуганын сообу башкача. Даарат менен кыбланы карап, ыйык Кур'анды ачып карап окуган таң эртең менен бул нерсеге жеткен сооп жок да. Элестетиңиз, таң эртең багымдат намазына чейин даарат алып алып, кыбланы жүздөнүп, ыйык Кур'анды ачып карап окуп жатасызбы? Аллах сиздин жүрөгүңүзгө ушундай бир жарыктык, ушундай бир нур берет, башка ибадатта жок болот бул нур. Ошол нур жүрөккө келдиби, кыжалатчылыктар, оорулар, кайгылар, проблемалар бүт чечилет. Эмнеге? Себеби бул нур башка жерде жок да. Ошондуктан таң эртең тура албасак, андан кийинирээк, күн чыккандан кийин туралы. Бирок өзүбүзгө адат кылып алалы. Мен күнүнө мен ушунча Кур'ан окуйм. 5 мүнөт, 10 мүнөт, 15 мүнөт, 20 мүнөт. Бирок бир күндө окуй ала турган бир убакытты өзүбүзгө эмне кылып алалы? Белгилеп алалы. Анан кайсыл бир күн окулбай калса, окумайын жатпайлы, же эртеси күнү экеси окуйлу да. Мисалы бир адам эртең менен тамак жебей калса бир себептерден улам, түшкү тамак жебей калса бир себептерден улам, кечинде тамакка отурганда мага кичине эле бергиле дейби? Жок. Бул эртең менен жеген жок, түштө жеген жок. Бул кишиге 2 эсе, 3 эсе беришиңиз керек. Эмнеге? Казаларычы. Рамазанда болот го, Рамазанда. Саарлыкта биз эмне кылабыз? Көп жейбиз. Эмнеге? Абет жок да. Ооз ачарда дагы көп жейбиз. Эмнеге? Абет кылган жокмун да. Орозодо биз абетти 2 жолу кылабыз да. Бир жолу саарлыкка кошуп, бир жолу ооз ачарга кошуп. Ошондой эле кайсыл адам эртең менен түштө тамак жебей калса, кечинде көп заказ кылып алып жейт го, үйдө болсо дагы. Ошондой эле эртең менен Кур'ан окулбай калды. Мен өзүмдүн нем бар эле, вазифам бар эле, тапшырмам бар эле. Окулбай калды, аны кечинде 2 эсе окуйлу. Кече Кур'ан окуй албай калдым бир себеп, бүгүн 2 эсе окуйлу. Неге 2 эсе? Себеп кадырлуу Кур'ан, кадырлуу калып калды, кечеги Кур'андын акысы калып калды, окубай калдым. Ыйык Кур'ан жалаң гана имамдардын эле тапшырыгы эмес туугандар. Имамдар, имам окуса болду, имам Кур'ан окуп жатат. Жок. Имам окусун, имамдын уулу окусун, азанчы окусун, азанчынын уулу окусун, досу туугандар бары окусун. Ар бирибиз Кур'ан окуганды үйрөнөлү, үйрөнгөндөр окуйлу калтырбай. Макул бирөөдү алып келдиңиз, үйүңүздө Кур'ан окуду. Жакшы. Өтө береке. Бирок кетти. Болду, токтодуга. Өзүбүз окуйлу, үйүбүзгө периштелер келет. Үйүбүздө Кур'ан окуйлу, бири-бирини уруштуруучу атайын жиндер болот да. Келип алып туруп, атасынын сөзүн апасына, күйөөсүнүн сөзүн аялына, аялынын сөзүн күйөөсүнө жакпагандай кылып угуза турган атайын шайтандардын жамааты бар да. Аялы жакшы эле сөз сүйлөп жатат, бирок күйөөсүнө ошону тескери угузуп коет да. Чай ичпейсизби десе, батыраак чай ичпейсизби күттүрүп дегендей угузат да. Күйөөсү жакшы эле айтып жатат. Тамак жасагансыңбы? Күндө жасабайт элең, бүгүн жасадыңбы деп айткандай угузат да аялыначы. Анан не болот? Анан чыр-чатак чыгат. Кайсыл үйдө Кур'ан окулса, ошол шайтандар кетет. Эмнеге? Периштелер келет да. Периштелер келдиби?
Boldu, alар kaçat. Misалы bir үйgө milisiyalar kelse, uğurlar kaçabı? Kaçat da. Nege? Milisiyalar keldi. Oşondo эле кайсыл bir жерге периштелер келсе, жанакындай шайтандар kaçat, таптаза. Korkkan adam misалы. Neden korkot? Ay uğuru, karakçıdan korkkan adam. Үйүндө 10 milisiya olsa ne kılat? Bemalal tınç jatağı. Ova, nege? Milisiyalar var da. Oşondo эле үйүндө 10.000 perişte olsuç. Kelebi bir şeytan. Çok. Oşogo үйgө ayттım go, bereket, rahmat. Okuyulu үйдө boldu, tıp-tınç. Biri-birine aytkan sözü жакшына эле угулат. Çay içesizби? Çay içesizbi, kursağınız açkabı, sizge jakkan tamakты kılıp koydum degендей угузат da köyösüne. Rahmat, ova çay içeli dep aytат. Tamagыңız dayarбы dese, ayalına kanday ugulat? Күндө мага кызмат кылып тамак даярдайсыз. Бүгүн деле тамак даярдагансызбы? Дегендей угузат, аялы да сүйүнөт. О, тамагым даяр, кандай сон? Ошол мурунку эле сөз, бирок жакшы кабыл алып жатат. Неге? Себеп жанакы туура эмес угуза тургандар жок да шайтандар. Ошо үйдө Куран окуйлу. Кичинекей балдарыбызга Куран окуйлу, көз тийбейт. Кичинекей балдарыбыз берекеттин ичинде чоңойот. Машинелерибизге Куран окуйлу. Машиненин içinde Kur'an okuylu, Allah maşinemizi berekeli kılsın. Dükkanın içinde bir Kur'an okuylu, Allah dükkanına bereket versin. Moldaki keliniz uyga bir Kur'an okuyup uyumdu tazalap beriniz. Bunday düşünük yok. Peygamberimiz kaysı sahaba uyunu alıp bardılar. Allah'ın elçisi uyum tazalap beriniz dep. Alıp bardılar, şunday var mı tarihta? Peygamberimizdi sallallahu aleyhi ve sellem'de sahabalar kezek menen üylerini alıp baratılar. Anan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aların üylerini tazalap beretiler. Var mı şunday tarihta? Je İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyh şagirdlerin üyünü tazalap beretiler. Je eldin üyünü tazalap beretiler. 40 yıl taң atkança uktavaganı var. Kitap okup, Kur'an okup, mesele okup çıkkanı. Bırak eldin üyünü var tazalap bergeni жоқ. Je İmam Bukhari rahmetullahi aleyh Bukhara Samarkandta har bir үйüne kirip tazalap çıktı öyle. Çok. Үйдү тазалай турган атайын компаниялар бар. Үйүңүз кирдеп кеткен болсо, чакырсаңыз тазалап берет. Жууп, шупуруп, пылесостоп. Жин шайтандардан тазалоо үчүн өзүңүз Куран окуңуз бол. Үйдүн ээси Куран окуду, бол чыгып кетет. Кирбейт ошол үйгө, эч ким кирбейт. Кейде азан айтып коюңуз эле, намаз убактысы болгондо, үйдө намаз окуй турган болуп калсаңыз, мешитке жетишпей. Үйдө азан айтыңыз эле, болду, такыр эле, калгандардын баары эле чыгып кетет. Көчүп кетет. Кайсыл үйдө Куран окулса, кайсыл тамакты жегенде бисмилла айтылса, ошол үйдө жиндер, шайтандар бири-бирин жетелеп чыгып кетет экен. Бул жерде бизге жей турган тамак да калбады, жатак да калбады, кеттик деп көчүп кетешек. Неге? Тамак жесе эле бисмилла деп тамак жейт. Үйгө кирип чыкса эле бисмилла деп кирет. Үйдүн ичинде Куран окуйт. Канча жатабыз бул үйдө биз? Элестетиңиз, bir үйдө эмес, bir имаратты милисияхана кылып алса, ошонун ичине уурлар кирет. Жок, милисияхананын ичинен уурлар качат. Кирбейт аяка. Элестетиңиз, bir үйдү периштелер өзүнүн турак жайы кылып алса, келе ошо жака шайтан жок. Башка жак менен өтөт, башка көчө менен өтөт. Неге? Kur'an okuyan adamın özüne жақындабай жин шайтандар. Çünkü bu aylanasında bilesizmi kança perişteler жүрөт бұл adamda. Allahu Akbar. Demek бұл ийгилик, бұл берекеттин бардыгы, бұл сактыктын бардыгы ыйык Kur'an окууда. Ошого ниет кылалы, Аллах буйрса. Азырга чейин дагы окуп жүрөсүздөр, барыңыздар, баарыбыз эле окуп жүрөбүз деген жакшы күмөн кылалы. Мындан кийин да калтырбайлы да ошол жакшылыгыбызды. Бүгүндөн кийин да калтырбайлы.